İslam alımдарын бири айтады. Кайсы үйдө түн ичинде тахаджуд намаз окулса, анда ал үйдө бир нур пайда болот. Ал нурду периштелер көрөт. Биз асмандагы жылдыздардын нурун көрүү үчүн караган сыяктуу, периштелер да намаз окулган үйдөгү жарыкты көрүү үчүн жерди карашат. Андан да таң калыштуусу, gün sayın senin üyünde jarık nurdu görüp durgan perişte, gündörün birinde oşol nurdu görbe kalsa, sen jönünde suraydı. Anken al, senin üyünden daima jarkırap çıkıp durgan nurdu oşol tünü görbe kalan bulut. Al periştege senin orup kalgandığın, je bir müşkül işke kabılgandığın duralı, kabar jetkirilet. Senin kabarın dukkan perişte, дароо сага шыфа тилеп, мүшкүлдүгүңдү жеңил болуусун сурап, муктаждыгыңа жараша дуа кылат. Анткени ал үйүңдөгү намаздын себебинен жаркырап турган нурду кайра көргүсү келет. Аягында айтарым, бул сөздөрдү уккандан кийин рахмат деп ыраазычылык билдирип койбо. Башкаларга да жеткир. Алар да пайдалансын. Алардын да үйүндө түнкү намаздын нуру жаркырап турсун.